بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hurmatlı Müslüman bir tuğandar, bugün biz kayrılığımızda sodagerlerge arnamakçımız. Bizdin memleketimizde, bizdin çölkümdördü sodagerler ayavay köp, ağır bir tarmakta, ağır bir üy satı alıda, maşına satı alıda, kiyim kece satı alıda, ağır bir insan ile soda işini kılıştığı mümkün. Oşol soda işinde kançalık derecede tuğra, kançalık derecede öz Allah'ın hukukun korgup atkara turgan bolsa albette oşol sodagerge çoğdogon köptögön uwadalar uwada kılıngan. Oşolordon birisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde rivayet kılat. Bunu Cabir ibn Abdillah radıyallahu anh rivayet kılgan. Rahimallahu raculan semhan iza ba'a ve iza iştara ve iza iqtada. Ravahul Bukhari. Cabir radıyallahu anh aytat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytı. Satkanda, satıp alganda, cana öz hukukun talap kılganda, sılık mamile kılgan pendege Allah subhanahu wa ta'ala'nın ırayımı bolsun. Karanız hurmatlı tuğan, hurmatlı sodagerler, satkanınızda dağı, satıp alıp atkanınızda dağı, özünüzün hukukunuzu talap kılıp atkanda dağı, oşoğa sılık mamile menen, mamile kıla turgan bolsanız, albette Allah subhanahu wa ta'ala sizde öz ırayımına bölöyt, жана ошол сатып аткан нерсеңизге Алла Таала берекесин жаадырат. Башка хадисте Аби Хурайра радиллаху анхунун риваятында бир хадис келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты: "Мен акала муслиман, акалаху Аллаху асратаху". Не дейт? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты: "Мусулманны сатып алган же саткан нерсесин кайтарып алууга. Сиз бир декени сатып атасыз, ошону кайтарып алып коюңузчу" деп алып келсе сиз кайтарып алып алып макулдугуңузду берип койсоңуз анда Алла субхана тааля сиздин кемчилик жана каталарыңыздын баарын кечирет деген убадасын айтат. Урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу соодагерлер, сиз бир декени сатасыз, ошол нерсени ошол алган адам качандыр бир күн кайтарып алып келип калса, сиздин шартыңызга туура келсе, сылык мамиле менен сиз кайтарып алып койгон болсоңуз, анда Алла субханаху ва тааля сиздин бүтүндөй катаңызды, бүтүндөй кемчилигиңизди кечиришке Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам уадасы менен хадисин баяндап атат. Мына бул хадисти Абу Дауд рахимахуллах риваят кылган. Ошондуктан соодагерлик бул өтө чоң фазилетке ээ болгон, өтө чоң иманды талап кылынган иш болуп эсептелет. Бир күн имам Мухаммад рахимахуллахка, билесиздер, имам Мухаммад рахимахуллах соода китептерин өтө көп жазган, соода боюнча том-том китептери жазган өтө чоң аалымдарыбыздан бирөөсү, ошол затка бир киши келип айтат: "Сиз соода китептерин өтө көп жаздыңыз. Бирок суфилик жөнүндө ибадатты кантип аткарат, ошолор жөнүндө китеп жазбадыңыз" деп кайрылганда, "Мен өтө чоң, эң чоң суфиликти жаздым. Эң чоң дүйнөдөгү суфилик бул соодагерлик" деп айткан экен. Эмне үчүн, урматтуу мусулман бир туугандар? Суфиликте сиз тасбих тартып, Аллага зикир кылууңузда сизден эч кандай акча кетпейт. Бир гана мээнет талап кылынат. Бирок соодада сиз чынчыл болууңузда, сооданы туура кылууңузда биринчи орунда акча рол ойнойт. Акчаны баасын туура айтып, алдабай мамиле кылып, алдабастан соода кылыштык бир гана ыйманга байланган нерсе. Кимдин ыйманы жогору боло турган болсо, ошол инсан сооданы Алла субхана тааля каалагандай аткара алат.